Саламатсыздарбы, Москвада иштеп жүргөн туугандар, кыргыздар! Мен сиздерге айтайын деген кабарым: биздин 2-3 айлык айлыгыбызды бербей койгон болчу. Анан биз «Профсоюз мигрантов» деген группанын юристтерине кайрылганбыз. Алар бизге бир айга жетпей эле биздин акчабызды алып берди. Биз бул азыр биринчи группада 17 кызбыз. 17 кыз бир айлык айлыктарын алышты октябрда. Эми декабрды күтүп атабыз. Буга бизге жардам берген Алмагүл эже. Алмагүл эже, чоң рахмат сизге. Туугандар, ушинтип иштеп, акчаңар калып калган болсо, ушул «Профсоюз мигрантга» катталып, ушул юристтер менен иштесеңиздер болот. Булардын аябай чоң жардамы тиет экен бизге. Бизди тиги орустар признавать этпей калган болчу, жөн эле нагло трубканы албай койгон болчу. Ушул эжелердин жардамы менен, юристтердин жардамы менен алып алдык. Чоң рахмат.